200 сом дейби, штугу эле. Оф, таза иштеген сатуучулар деги эле таппайсың да. Эмне аласыз? Ой, мандарин берип коюңузчу. Мандарин? Каяктыкы бул, эже? Бул турецкий, ушундан алсаңыз. Жакшы элеби дагы? Жакшы. Канча салып 2 берейин? кило тартып бериңизчи. Жарайт. Ай, ай, могуну салбаңыз да. Эмне эле уруп эле баарын салып атасыз? Жакшыларын салып бербейсизби? Жакшы эле, жакшысынан салып атам. Таразага туура элеби? 2 кило 100 болду, кала берсинби? 2 кило 100? Ооба. О, каяктагы 2 кило 100? Ал дагы 1,5 эле кило чыгат го. Ишенбесеңиз, мына өзүңүз карап көрүңүз. О, коюңузчу, элдин баары ушинтип таразаңар жасап алып алдай бересиң. Могу 1,5 эле кило болуп Ой, сизди турбайбы? алдап эмне кылайын? Мына 2 кило 100. Мейли, мейли, сыртына пакет бериңиз, эки кабаттап, айрылып кетпесин. Канча сом берем? 420. Бериңиз. Мошенница. Жакшы барыңыз.